Иса Ахунбаев атындагы Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясында биринчи Борбор Азиялык анестезиолог реаниматологдордун конгресси өттү. Ага Россия, Казакстан мамлекеттеринен келген тажрыйбалуу адистер катышты. Алгачкы иш чара тармакта көп жыл эмгек өтөгөн Алла Шерованын 85 жылдык мааракесине арналды. Дарыгер көптөгөн жылдар бою өлкөнүн саламаттык сактоо тармагында үзүрлүү эмгектенип, бир топ шакирттерди тарбиялаган. Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясынын ректору илимий кеңештин чечими менен Алла Шеровага академиянын ардактуу профессору намын ыйгарды. Конгрессте анестезиология багытында маанилүү жагдайлар талкууланып, тажрыйба алмашуу, заманбап ыкмаларды колдонуу, кадрларды даярдоо, өңдөө маселелер талкууланды. Ушул конференцияда көп илим билим менен алмашуулар болот, себеби бизге деген Орусиядан, Казакстандан, чет мамлекеттен, Тажикстандан, Узбекистандан келген спикерлерибиз бар. Ошолордун баардыгынын опыту менен алмашып, биздин кыргызстандык анестезиологдорго бир табылгыс, бир сонун нерселерди үйрөтөбүз да.